Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай TV каналынын катталуучулары! Бүгүн 22-сентябрь 2024-жыл, туугандар. Кара Суу районунун Кара Суу совхоз айылынан сатууга чыгып аткан мына ушул Газель боюнча көрсөтүп маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Кимде ким жүк ташуучу ушундай грузовой издеп жүргөндөр болсо, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Двухскат көрүп атасыздар, инжектор экен. Жылы 2007-жылы чыгарылган, 2,4 объем, инжектор экен, туугандар. Кузовдо ушул алды тарабында бир аз иши бар дейт, ал артындагы борттору баардыгы буюрса жакшы дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Ходовой, мотор, коробка баардыгы жакшы абалда болгону, ушул алдында кузовдо бир аз гана иштери бар дейт, туугандар, косметика иштери бар экен. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Номери российский темир номерде экен, андыктан барып жеринен көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Ал эми бул Газелдин баасы, туугандар, 190 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан өзүңүздөр дагы ушундай жакшы, арзан Газель издеп жүргөндөр болсо, байланышсаңыздар болот. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.